Мага чын жүрөктөн жылмайып койсоң. Ой, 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 ой. Ассаламу алейкум, туугандар. Алгачкы заказымды көздөй уруп баратам. Химки, точнее, Куркино тараптан предзаказ алдым. Предзаказ бул эмне экенин түшүндүрүштүн кереги жок. Эки сөз менен айтканда, Яндекс приложениянын ичкеринге киресиңер дагы, линияга чыгаардан мурда же болбосо линияга чыгып заказ берерден мурда ылдый жака листать этип туруп, «предзаказ» деп турат. Ошол предзаказды басып туруп, өзүңөргө ыңгайлуу бир заказды тандап аласыңар. Мисалы, жарым саат эрте заказ кылган адамдар болот. Ошо жарым саат эрте заказ кылган заказдардын бирисинен Куркино тараптан Истрага 1,5 саатта жол жүрөт экенбиз. 2000 рубльга алып алдым да, базару нет, өтө арзан, актабайт. Москванын ичинде эле тиричилик кылсам болмок. Бүгүн аптанын бешинчи күнү, жума күн. Жума күнү Москванын ичинде кайф өтө сонун, жакшы. Но бирок акыркы апта Москванын ичинде да кайф анча болбой жатат да. Вот ошол заказга келип калдым, принимать этип алдым, отмена кылбай эле коеюн дедим. Алып алгандан кийин ошону Истрага жеткирейин, Истрадан бул жака кайра Москванын ичине, шаарды көздөй по любому бир заказдар менен кирип келем. Ошол баштадык тиричиликти, акырын акырын движение кыла берели. Эмне дейбиз? Акимович Ютуб каналына кош келдиңер. Здравствуйте. Здравствуйте. Так, вот эту дверь не закрыли. Да, закрыли. СНТ Истра, да? Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть. Можем в магазин по дороге заехать? Если будет время, ой, будет магазин, остановимся. Ага. Вот, магнитик. Көчөлөрүн араласам, метродон адашпасам, жүргөн жерим азыр Москва. Бакыт издеп келе бергем, кош айтышып энем менен, көнүп калдым сага, Москва. Ана Москва, мына Москва, жаштык күндөр сенде калды гана, Москва. Эй, жаштык мас тура, ойноп кез тура, кызык күндөр сенде өттү ойноп, Москва. До свидания. Убедитесь, что вы не оставили карту Для улучшения качества оставьте нам 2080 рубль. 1 саат 20. А, бул өзү межгород менен обратно проводи город деп берип атат. 60 мүнөт дейт, 1 сааттын ичинде Москвада бир определенный предел бар, ошого кирбей турсаң, кайра сага бонус берет эле да, 2-3 күн ичиндечи. Но уже заказ берип атат. Коттеджный поселок Большая Вода, Москва, Новинский бульвар, Новинский деп коем, Новинский бульвар. 1 саат 50 мүнөт көрсөтүп атты Новинский бульварга. Так, 1 саат 44 мүнөттө Москванын так центри, Новинский бульварга барат экенбиз. Бирок подачасы 33 мүнөттүк подачасы менен берип атыптыр го. Мен мындай 33 минутталык подачасы менен албайм, кечирип кой. Отмена. Заказ не по пути деп туруп отмена кылабыз. Все. Заказ отменен. Ошол 2081 рубль дедимби, канча дедим? Ошончо болду. Все, эми акырын шаарды көздөй жыла беребиз. Заказ по-любому берет, бербесе, по делам жандырып деле заказ алабыз. Ошол. Пожалуйста. Всего доброго вам, до свидания. Жамгыр уруп атат го, э. Анан булар мага Москваны көздөй заказ бербей эле, тескерисинче областьты көздөй берип атат. 36 мүнөттө Новопетровска деген айылга келип калдым. 1190 рубль. Аренда жаап коеюн деп атсам, по карте төлөгөн, по карте деп указывать этип чакырылып, кийин кайра наличкага өтүп кетти, акчасын которуп койду. Ошондо биз кайра акырын чыгып, шаарды көздөй, Москваны көздөй ура беребиз. Жамгырда өтө мындай кыйын болуп атат да. Пожалуйста. Спасибо. Всего доброго вам, до свидания. И вам тоже. Спасибо. Спасибо за покупку. Заказ будет оплачен картой. Пожалуйста. Да, закрыли, все нормально. Для улучшения Баягы жерлерден по делам ды жандырып, Москваны көздөй келатып, примерно ошо Красногорскка жакындап калганда заказ алдым. Канча, бир сааттагы келдим, 1867 рубль, нормально. Жамгыр токтоп калыптыр. Анан убакыттан пайдаланып, Атаман таксопаркын сунуштап кетейин. Бул парктын комиссиясы 2,5%. Акчаңыздарды 24/7ге моментально, эч кандай чектөөсү жок жана эч кандай комиссиясы жок чечип алсаңыздар болот. Таксиге тиешелүү баардык документтерди жасап беришет. Анан Россиянын баардык аймактарынан кошулуп иштесеңиздер болот. Сити Мобилге жана Яндекске курьер, грузовой, экспресс, ал тарифтер дагы бар. Анан таксопарк ар бир ай сайын акчалай розыгрыш уюштуруп турат. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып, «Гүлжигиттен Акимович YouTube каналынан» деп кайрылыңыздар жана ошондой эле парк менен кенен таанышып, шарттары жагып аткан болсо, кошулуп иштеп жүрө бериңиздер. Баарыңыздарга ийгилик. Ой, саат 11ден 27 өтүп атат. 3 минуталык подача сы менен, коэффициент менен заказ берип атат. Ушул жерде отуруп отуруп, бир жерде отурдум, короче, жана пассажир чытагандан кийин отуруп, анан дос балам чалып калды: «Бензам өчкөлү калды, картам лимити бүтүп калыптыр, эч кайсы жерде иштебей атат, перевод жок, карта менен төлөгөн жерлерден өтпөй атат, короче, наличка акчам жок, баланста акча аренда чечип коюптур». Анан кебеданды ыргытышып карасак, жакын эле экенбиз. Анан тарс өтүп келдим дагы, ага да заправка акчасын төлөп, и вот дальше жумушту улантайын дедим. Заказ алдым, в принципе, еду да. Молодежь ду алып келдим. Между собой сүйлөшүп кетишти, ар бири «Квартирага 17 миңден беребиз, это пипец как дорого» деп ошентип атышты да. Башка жактардан, башка областтардан, башка шаарлардан келгендер окшойт. Анан ушул эле жерден, поймадан, Павшинская пойма, Красногорсктан заказ берип калды кф менен. Комментарийге жазып коюптур эме деп: «Здравствуйте, у входа в парк отель» депчи. Мындай деген шаблонный лайк бар да, ошону менен жооп берип коебуз бат элечи. Вот могу поймада көптөн бери боло элек экенмин, чын айтсам. Бирок бул жерде жашагам мен 1,5, 2 жыл, 3 жылдай жашадым болуш керек. Бул райондо өтө сонун район да. Жамгыр себелеп атат, сонун. 12ден 7 өтүп атат саат. Тагдырдын тартуусун белегин тосуп бирге, эй. Ушундай да эптеп комментарийди эске алып, чалышып, такташып, табып барасың, жеткенде отмена кылат да. Эмне кылабыз, эч кейибейбиз, «это только работа» деп коебуз дагы, дальше иштей беребиз. Кийинки заказга бара калалы. Здравствуйте. Здравствуйте. Виу, виу, вперед! Едем, да? Красногорский, 25. Да, здесь рядышком. Да. Добро пожаловать. Не забудьте пристегнуть ремень безопасности. Даже на заднем сиденье. Поездка на Яндекс. Пожалуйста. Всего доброго вам. До свидания. Ой, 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 күлкүсү кандай. Нахабинанын төрүнө келип калдым эле. Бул Гольф четверка өтө сонун турат. Эй, 852 рубльга келдик. Бул жерден биз дароо домой ду күйгүзөбүз, себеп дегенде өтө керек эмес районда болчу. Саат канча болду? 12:58, 1 болду почти. Курсакты бир сыйлап албасам, уже болбой калды. Анан ишти улантайын. Домой негизи күйгүзүп койдум, заказ бериш керек го дейм. Күтөлүчү, э? Перекус кылганча күтөйүнчү, могу жерде экспресс пицца көрүп калдым эле, ошо пицца. Жанагы Красногорск поймада жашаганда ошол жерде кусковой пицца жечү элем да. Азыр ошо пиццанын филиалын, сеть филиалов деп коет. Азыр ошо пиццанын филиалын көрүп калдым. Ошого кусковой эки четкий сырныйды киргизип келчи болсо, көп жерде негизи кусковой сатпайт эле да. Включить тормоз режима. Поймада посещаемость жакшы болгон үчүн түнкү саат 1, 2, 3төрдө да кирсең, кусковой бар. А чет жактарда адам аз болгон үчүн кусковой жасабайт экен пиццанычы целый. Поэтому азыр көрөлүчү. Күн сайын берилген өмүр өзүнөн өзү берилип аткан жери жок, Алла берип атат. Күн сайын берилген ден соолук өзүнөн өзү эмес, Алланын тарабынан. Күн сайын берилген ырыскы, күн сайын берилген баардык мына, альхамду, неамат Алла Тааланын тарабынан келет. «Уама бикум мин ни'матин фа миналлах». Сиздерге кандай гана неамат жетпесин, Алланын тарабынан. Неаматка шүгүр кылайлы, неаматтарына шүгүр кылайлы, Алла Субханаху ва Тааланы жакшы тааныйлы. Алланы ыраазы кылуу — бактылуулук, Алланы нааразы кылуу — бактысыздык. Баардык пайгамбарлар келген дүйнөгө ла илаха иллаллахны орнотуш үчүн келген. Ушу ла илаха иллаллахнын урматынан Алла бейиш, дозокту жараткан. Ла илаха иллаллахнын урматынан жер, асманды жараткан. Ла илаха иллаллахнын урматынан баардык пайгамбарларды жиберген.